Ассалому алейкум, жалпы мекендештер, замандаштар, Тез кабар, Эл кабар каналдарынын көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн дагы бир жагымдуу бир жаңылык менен, жарыя менен сиздер менен бөлүшөлү деп, биз ордолуу Ош шаарында жаңы ачылган Роял Моторс унаа сатуу дүкөнүнө келдик, туугандар. Жаңы атайын мындай элге мындай удобный болсун деп, мына Ошто биринчи жолу биз ушундай элдер өздөрү каалаган маалда машиналарын алып келип, базардагыдай эле акысын төлөп коюп, машиналарын сатса болот, ошого ылайыкташтырып. Шартты түзүп бердиңиз. Шарт түздүк. Эми ушул жерден суроо узатайын, ага. Иштөө графиги кандай болот эми сизде? Иштөө графиги эми бул жерде күндө, ар күнү, каждый день. Каждый день, без выходной? Без выходной. Саат канчадан канчага экенин дагы айтып. Эртеден кечке. Кайсыл жактан келген, жылы кандай, баасы кандай коюп атасыздарбы? Баасы бул Кореядан келген, жылы 2013, объему 2,5. Бул баягы рестайлингби? Рестайлинг, 2,5, гибрид. Тем более гибрид. Гибрид. Баасы кандай болду? Расходу да аз. Бунун баасы 21 500 доллар. 21 500 доллар. Бул эми сиздер койгондо окончательный бааны коюп атасыздарбы же? Биз эми дагы түшүп, баарындай кылып. Бар, аркы беркиси бар. Келишим. Калыбына келтирсеңиздер керек. Акырын баарын, кудай кааласа эми. Буюрса. Мына 470чи? Бул 470, 2006 жылы, 22 500. 22 500 экен, туугандар. Кааласаңыздар биринчи, кааласаңыздар экинчи ходдон кирип чыгып кетсеңиздер боло берет экен. Бул экинчи этажы эмне болду? Анан бул экинчи этажы деле ушундай, узуну 85, туурасы 12, арендага берилет, арендага беребиз. Ал жак арендага берилет. Рахмат, айтканыңыз келсин. Урматтуу, символикалык салыштыруу: азыр Европадан, Польшадан мындай асыл тукум жылкыларды алып келип аргылдаштырып атпайбы бизгечи. Биздин ишкерлер ушу машиналарды Европадан, ар жактан алып, жакшы ишкана болсун, салон болсун деп лентасын тутуп бериңиздер. Баардык меймандар, коноктор салонду көрүп болот. Кош келипсиздер! Ар дайым элибизде ушундай жакшы сабактар боло берсин, ачылыштар көп болсун, бар болуңуздар! Туугандар, мына ушундай. Эми буюрса, мындан ары сиздер унааңыздарды сатууну кааласаңыздар, ар бир жуманын бир гана жекшемби күнү гана эмес, башка күндөрү дагы өзүңүздөр мына ушул Роял Автомоторс дүкөнүнө, сатуу жерине келип, унааңыздарды кааласаңыздар ушул жерге сатып, кааласаңыздар ушул жерден сатып кетсеңиздер боло берет. Шартты көрдүңүздөрбү? Кааласаңыздар биринчи эшиктен, кааласаңыздар мына бул экинчи эшиктен киресиздер, коесуздар рекламаны Тез кабардан, Эл кабардан, ушул жерден от души кылып бересиздер, сатып, курбун алып кете бересиздер. Туугандар, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Буюрса, кененирээк маалымат, албетте, Тез кабар каналынан алып алсаңыздар да болот. Ал эми Эл кабар каналынан дайыма жаңылыктарды күзөтүп туруңуздар.